Ну вот смотрите, вот он вчера стоял. Хотя бы жашылга өтсөм болмок, кызыл менен кетип калды. Ну вот, так. Сиз убакыт бериңиз, биз товарыбызды сатып бүтүп, кичине акча кылып алалы. Ичинде соодагерлерди. Булар миллиондоп таап атат. Ким? Жашап эле келет. Ким миллиондады? Түркмөн үйлөрү. Бул да эл да. Сиздер келгенде тазаланат, силер кеткенде эле кайтып чыгып алышат. Ошону до конца аракет кылсаңыздар. Всё. Биз бул жакта акча төлөйбүз, бронь төлөйбүз. Анан биз азыр мына айдан баштап бронь бербейбиз деп атабыз. Себеби бизде адам кирбей атат, соода болбой атат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Муниципалдык инспекция. Мына азыр айтабыз. Азыр муну алдырбайбыз. Алдырбайбыз. Бирок азыр муниципалдык инспекция тарабынан түшүндүрмө иштери башталсын. 3 күн предписание бергиле. 3 күндүн ичинде башка орун табыш керек. Качпагыла, эжеке, качпагыла. Биз сүйлөшкөнгө келдик. Сураныч сизден. 3 күндүн ичинде мындай мыйзам чегине өткүлө. Базардын ичинен бир орун тапкыла же башка базарга баргыла же бирок тротуар бул эл үчүн. 3 күндүн ичинде башка жер табыш керек. Макулбу? Эжеке, штраф төлөдүңүз, мейли. Мен билем, силерге штраф да уже жардам бербейт. Эл көп айтат, хотя бы алдын ала айтып койгула. Мына өзүбүз келип, Айбек Жанышбековичтин тапшырмасы менен келип туруп, мына алдын ала айтып атабыз элге. 3 күн. 3 күндүн ичинде бир орун тапкыла, мындай мыйзам чегинде болсун. Орун тапкыла деп атасыз, бирок ошо орундар барбы базардын ичинде? Аны бул экономический отношение деп коет. Буга чейин 70тен ашык орун бар болчу. Бирок бул бир айлык мурун маалымат да. Азыркы учурда сөзүн ачыгы билбейм. Ооба, базардын ичинде бар болчу жерлер. Кирип туруп ошол жакта сооданы кылсын. Же жок болсо, мэрия тарабынан атайын могу жерде павильон коюлду. Ар бир жаран келип туруп ошол павильонго кайрылса, азыркы учурда мэрияда 1500гө жакын вакант бар. Вакант жумуш. Бизге жумушчулар керек. Жетишпей атат. Айлык ар кандай, 20 миң сомдон баштап 80 миң сомго чейин. Келип ошол мэриянын кызматкерлери менен чогуу иштешсин. Ну вот смотрите, вот он вчера стоял. Хотя бы жашылга өтсөм болмок, кызыл менен кетип калды. Ну вот, так, конечно, да. Вот, ну здесь, если честно, и смешного нету ничего, потому что как бы это проблема, да, это большая наша проблема. Сиздер келгенде тазаланат, силер кеткенде эле кайтып чыгып алышат. Ошону до конца аракет кылсаңыздар. Все, биз келебиз, таза экен, туурабы? Биз кеткенден кийин кайра чыгып кайра алышат. чыгып атат, да? Постоянно эле ушундай. Анда 5-10 мүнөт чыкпай коюшат, кайтып эле баягы козугарындай болуп эле чыгып алышат. Биз бул жакта акча төлөйбүз, бронь төлөйбүз. Биз эч нерсе төлөй албай атабыз. Себеби клиент ушул жерде. Силер мыйзам чегинде соода кылып атат. Анан биз азыр мына айдан баштап бронь бербейбиз деп атабыз. Себеби бизде адам кирбей атат, соода болбой атат. Ошон үчүн тазаласаңар, до конца Атыңыз ким эле? Айша. Мына, Айша эже, 3 күн мөөнөт беребиз. 3 күндүн ичинде тазаланбаса, понедельник күнү келип туруп, муниципалдык инспекция күнү түнү биякта иштейт. Сиз туура айтасыз. Сиз туура. Мына мыйзам чегинде иштеген киши экен. Ичинде иштейт, патенти бар, адам төлөп келбей атат. Бирок аларга келбей атат. Анткени могу жолдун жээгинен бүт клиенттер ошол жөндүн жээгине алды. Кетишет. Себеби булар Туура, эч нерсе туура. төлөбөйт, арзаныраак берет. Понедельниктен баштап, туугандар, мына понедельниктен баштап штраф эмес, ошол оокаттарын баарын изымание кылабыз. Болбойт. Понедельник. Мен адам. Жок, аны сиз хорошо. А сиз башка элди ойлоп коюңуз. Ичинде соодагерлерди Булар айтып коюңуз. миллиондоп таап атат. Ким? Жашап эле келет. Ким миллиондады? Түркмөн үйлөрү. Бул да эл да. Бул да эл да. Бул да биздин эл да. Бизге мейли, место бергиле. Место иштейбиз. Карапайым. Место боюнча- Тургулачы, пожалуйста. Келиңиз, сизге жумуш берели. Эмнеге жумуш иштейбиз? Жумуш. 1500, азыркы учурда мэрияда 1500 орун бар. Сиз убакыт бериңиз, биз товарыбызды сатып бүтүп, кичине акча кылып алалы, анан кийин. Канча убакыт керек? Канча убакыт бере аласыз бизге? Ошону Канча убакыт керек? Эми силерден суранып кетебиз, чын эле мыйзамсыз жерде турабыз, өзүбүзгө деле өкүнүч сурайт. Анан силерден мына базар жылап, жаңы базарга кирер астында турабыз буюрса. Бирок ошого чейин силерден сураныч, каникулчу, школьный сезондо алып алсак, анан Бериңиз, чтобы Школьный. биз деле ыраазы болойлук. Силердин сөзүңөрдү эки кылбай, биз деле чыгайлык. Хотя бы бир жумага уруксат бериң, анан обедден кийин, 4төн 5тен кийин. Көрдүңүзбү? Бир ай сураганда 2 ай бердик. 3 күн айтты, 3 күн, 2 саат айтты, 3 күн бердиз. Бирок азыр 7 күн дейт. Суранабыз. Ал туугандар, билебиз да. Азыр сооданы кылгыла. Понедельник күнү келебиз, понедельник күнү. Туугандар. Подождите, кой туруңуз, кой туруңуз. Ой. Албайсыз, албайсыз, эжеке. Токтоп. Вот негизи мореки мурда бул дорожка болчу, эл өтүш керек бияктан. Пиар эмес, бирок карап коюңуз абалы. Ар бир кечки маал тазалыктын балдары чыгып тазалап атат могунучу. А вот ЦГСН, давайте ЦГСНди сурайбыз. Мен негизи Вот ЦГСН. Вот ЦГСН. Вот так может осуществляться торговля вообще? Биз кетебиз азыр. Функция ветеринарной инспекции. Ну, вообще. По идее, нельзя. Анан бүгүнкү мыйзамсыз сооданы кылган кишилерге биз 3 күн беребиз. Буга чейин бир ай бергенбиз, 2 ай өттү. Мына дагы 3 күн, мына 2 саат сурады, эжебиз 2 саат сурады, 3 күн берели. Бирок понедельник күнү келип туруп, могу жерде жолдун баарын ачыш керек. Бүгүн Ош базарында рейд иштерди уланттык. Баарыңарга белгилүү болгондой, биз азыркы учурда өрт коопсуздугу каратабыз, санитарлык нормаларды аткаруу боюнча иштер жүрүп жатат. Эми мына уже азыр бүгүн Чуй проспект менен Кулиев көчөлөрүнө ирет келди. Буга чейин бир нече жолу биз Ош базарга чыкканбыз. Мисалы, биз азыр турган жерде, могу жерде баш аламан соода болчу. Баш аламан соода өзүнчө эле бир мындай дыйкандардын кампалары болчу. Азыркы учурда мына жаңы асфальт салынып, газондорду отургуздук, буюрса, мындай элге жакшынакай шарт мына түзүп бердик. Ошондой эле Кулиев көчөсү менен Павлова көчөсү, анан кийин Чуй проспектин биз тазалайбыз. Келиңиз, мындай бир шаар баарыбызга керек, мындай бир тартипке келели, тазалыкка чакырам.